Шаарга барсам гана, эгер шаардан жылуу орун колго тийгендей болсо, куйрукту шарт түйүп, ботокоюң менен жерге кир, катып саткан карагайың менен, кужатың катының менен жерге кир, алжыган чал асыранды балаң менен жерге кир деп басып кете бербес белем. О, анда мен азуу айгырдай азынып турбас белем. Орозкул Балажанович, күрүгө можно, можно дегизип жалдыратат элем го далайыңды. Түпкүчтөй түйүлтөт элем го кээ бир ак жүрөктөрдү. Ошол жерден бир шаардык катын албайт белем, албаска эмне экен? Алиги микрофонун тумшугуна кармап, суроосун чайнап, ырдаган сулуу артисткендердин бирин алып алсам жарашпайт бекен? Андайлар кызматы чоң эркек болсо болду дешет. Галстук тагынып, көчөгө чыксаң, сулуу катының колтуктап жанаша басса, экөөбүз киного жөнөсөк, элди как жарып, катындын шиштакасы тыкылдап, атыры каңылжарды жарып турса, жандан өткөн кишилер жыт алган иттей тумшугун сундура артынан карап калса, ыя, жыргал эмес бекен? Анан бала тууп берсе, уурумду прокурор окуусуна киргизип, кызымды рояль чалар өнөр үйрөтөт элем. Шаардын балдары зирек келет, бат эле көзгө урунат. Элеттин оңдоо тилин жактырбай, эки жашабай орусча тил чыгат, суудай сүйлөшөт. Балдардын папочка, мамочкалап турушса, сураганын сат бербес белем. Мен менсинген далайга көрсөтөт элем көргүлүктү. Орозкул бакан мына деп тантат элем атаңдын көрү.